Мына атын чыгарып, элге барктуулугу көтөрүлө берсин. Мындан кийин да жакшылык боло берсин. Ушундай ишти илгерилеткен жаштарыбыздан чыксын аксакал болуп. Мына азыркы болуп аткан байгелер бактылуу, кандай дейт, багы чапсын же багы чапкандар алдыга кетсин, байгелүү болсун. Урматтуу калайык калк, мен өтө сыймыктанам да ушул жака келгендечи. Себеп дегенде, ушул Жаныш байкемди көргөнгө өзүнчө эле сыймык. Жаныш байкем мынакей 2 жылдан бери кыргыздын баш аягына таанымал болуп атат. Мурун деле таанымал болчу. Бул таанымалды берешендиги менен мынакей кол тумба тайлардын байгесин уюштуруп берип атат. Былтыр да 100 000, быйыл да 100 000 сайып берип атат. Эми дагы бир айта турган нерсе, ушул жалаң эле тай чабыла турган болушубуз керек эле. Анан ошо тай чабылып, бир супсак болуп калбасын деп, биздин федерациянын жетекчилери атайын балдарды уюштуруп, мына Медерге окшогон белдүү жигиттерибиз мына ат менен кунанга 50 000 сом сайып берип атат, 100 000 сом сайып берип атат. Анан тышкары тиги Дулат деген областтын федерациянын жетекчиси 20 000, анан жанагы ат чабдык, кубок согу менен ошо эсептегенде 150 000 болуп атат. Или болбосо башкача айтканда, бүгүнкү той 250 000 сомдук той болуп атат. Эми бул сыймыктансак болот, айланайындар. Балдар, жетиле бергиле, өсө бергиле, келечек силердин колуңарда, Медер, айланайын. Канчалык жакшылык кылсаңар элге, ошончолук бата аласыңар, ошончолук бата аласыңар. Мынакей Ислам, сен, айланайын, мынакей жалаң эле бердин, федерацияны уюштуруп кеттиң эле, эми республика сени сыйлап коюп алды, эч жерден калбай жүрүп атасың. Ушу сенин, айланайын, жакшы кишинин баласы деп ушу сени айтса болот да. Алтыным, аман болгула. Ошо тилегиңерди Алла Таалам берсин. Алла Тааламдан эмнени ойлосоңор, ошонун баарын силерге кабыл этсин. Анан бүгүнкү тоюбуз аман жакшы өтсүн. Жаныш байкем, ден соолукта болуңуз, өмүрүңүз узун болсун. Балдардын эмесинде, астында бизге окшогон үзөңгүлөш жолдошторуңуз, досторуңуздун колтугунда жыргап жашап жүрө бериңиз. Сизге чоң өмүр, узун өмүр, чоң Талас долинасына окшогон дөөлөт каалайм. Өмүрлүү бол. Саламатсыңарбы? Ошо отурган баарыңар эле өзүмдүн балдарымсыңар, инилеримсиңер. Силердин көңүлү менен көп жылдар бирге ат чабыштык. Бул жерде ат чапканда каршы душман эмес, атаандаштык менен чабышканбыз. Анан эми ушул убактан бирге эле мына Кенжалы, Баян баарыбыз ушу келечекте кыргыздын аттары дагы алдыга жылса экен, анын баягы сорттуулугу же болбосо породасы жакшы болду деген ойду айтып жүрдүк эле. Анан акырында мына былтыртан бери федерациянын ою, алардын чечими менен бул тай чемпионатын өткөзөбүз деп калган. Мына быйыл экинчи жолу өткөзүп жатабыз. Анан ошондо туура келген окшойт. Ошол сайыскерлердин аксакалы мен болгондон кийин, ушуну сиздин атыңыздан кылалы дегенден кийин, мен макулмун деген. Анан эми рахмат балдарга, федерациянын балдарынын баардыгына. Бул жаңы деген жаңы экен, мурунку федерациянын мүчөлөрү бул ой жок эле бизде. Анан эми мына жакшы баштапсыңар. Эми Кудай кааласа, ушул жерге келген баарыңардын байгеге ээ болгула. Анан бүгүн болот, эртең болот. Бааринен дагы силердин эл арасына келгениңер, ат менен келгениңер, бул өзү чоң тарбия, элге жакшылык нерсе өзү. Муну менен биз породаны өзгөртөбүз же жакшыны өстүрөбүз. Анан эми баягыдан бери мынагу менин үзөңгү жолдошторум, жакшы көргөн адамдарым жакшы ойду айтты. Ошо силердин каалоо тилегиңерди Алладан суранабыз, ушундай болсо экен деп. Анан эми мен өзүм айтылган сөзүмдүн жыйынтыгында, мынагу Өскөн деген мен теңтүш адагы жакшы адам эле адам. Мына ошонун баласы Медер, сага чоң рахмат. Атаңдын жаткан жери жайлуу, топурак торко болсун. Ада жакшы адам болгон, базарды уюштурган Кировда абадан жакшы адам болуп айланайын. Эми сага дагы кааларыбыз, келечекте ушу эл арасында бол. Мына бүгүнкү демөөрчүлүгүңө чоң рахмат. Ал эми сага дагы айткан Исламыбызга рахмат, айланайын, сен тапканыңа. Анан эми ислам жөнүндө айтпай койсок болбойт. Мына биздин Талас областтын алдыга сүрөп, жаңы закондорду, жакшы жөрөлгөнү баштаганы үчүн муну республика алып кетти. Эми жакшы деген жакшы да, эч убакта баягы. Көстүү мончок жерде калбайт дейт. Бул демек, мунун дээринде бар. Мен жана да айтып кеттим, дагы айтып кетем, мунун чоң атасы менен бирге аралашып калдым эле бир мезгилдерде. Абдан жакшы адам болду Атакеев деген. Анын мурункулардын баары абдан жакшы тааныйм кишини. Анан эми баарыңарга айланайын, байгеле болгула, ден соолукта болгула. Силерде да мындан кийин дагы көп жолу өтө берсин, айланайын. Эмки жылга чейин баарыбыз аман бололу, айланаңдар. Ал бүгүнкү тайыңар эмди кунан болот, ошону тапканда көрөлү. Баарыңарга рахмат келгениңерге. Ассалому алейкум, урматтуу Жаныш акенин тоюнун катышуучулары! Эң биринчиден, Жаныш аке, тоюңуз куттуу болсун. Мына сиздердин эмгегиңиздерди сыйлап, жалпы саяпкерлердин эмгегин сыйлап келип отурабыз. Ата бабабыздан калган, миң жылдар бою уланып келаткан улуттун оңгусу болгон бул саяпкерчилик өнөрдү аркалап келесиздер. Бул деген оңой иш эмес, буга бир өмүр арналып жатат. Анан ошол эмгегиңиздерди баалап отурабыз. Айтат эмеспи, жылкынын баары бирдей, бирок арышы бөлөк, жигиттин баары бирдей, бирок намысы бөлөк депчи. Ошол бир өзгөчө инсандарсыздар да бул саяпкерлерчи, анткени өмүрүн ушул ата бабадан калган улуу мураска арнап келгенчи. Анан экинчиден айтып кетүүчү нерсе, мына Ислам экөөбүз бир айылда чогуу чоңойдук. Анан өтө сүйүнүчтүү нерсе, мен да абдан кубанып жатам, анткени биздин инибиз, баарыбыздын Таластын кулуну, кыргыз элинин кулуну, жалпы республика, федерацияны жетектеш, бул бизге да сыймык да. Ислам, ишиңе ийгилик, ар дайым элиңдин, жериңдин керегине жарап жүрө бер. Анан бүгүнкү баарыңыздардын эмгегиңиздерди сыйлап, мен үй бүлөм атынан 100 000 сом байгени тапшырып коеюн, а. Рахмат, Алла ыраазы болсун Медер мырзага. Биздин ат чабыш, Талас ат чабыш федерациясына спонсор болуп бергениңизге. Азыркы сөздү республиканын президенти Ислам Атакеев мырзага беребиз. Баарыңыздарды ушул күнү, жакшы күнү, жакшы ат чабыш маанайда өткөрүшүнө тилектешмин. Ушул жерде төрүбүздө турган аксакалдар, ден соолугуңуздар бекем болсун. Ар дайым биздин төрүбүздө отуруп, батаңыздарды берип, насаатыңыздарды айтып туруңуздар. Бүгүн ушу ат чабышка салым кошкон биздин ушу Талас область ат чабыш федерациясынын президенти Дулат инибизге ыраазычылык билдиргибиз келет. Ошонун катарында мынакей биздин Чотонов Медер акебизге ыраазычылык билдиргибиз келет. Баягы бул ат чабыш, баса белгилеп айтып кеткендей, биздин улуттук мурас. Буну да биз колубуздан келишинче өнүктүрүп, кийинки урпактарыбызга өткүзүп бериш бул аманат. Ошол иштерди колдон келишинче уюштуруп, ушундай демилгелер менен, сунуштар менен кайрылганда, биздин элдин, саяпкерлердин үнүн угуп, сөзүн четке какпай колдоо көрсөткөн мынакей Жанышбек ата баш болуп, мына Медер акебиз төш болуп колдоп турат. Кыргызыбызда ушундай ат чабыштар көп болсун. Эзелтеден мына бир мисал ала турган болсок, мынакей Манас атабыз төрөлгөндө Жакып атасы жалпы журтту чогултуп, канча 400-400дөн төбөлөрдү сайып, баш байге берген. Биз мына угуп келебиз, илгери той топур болгондо ат чабыш өткүзүп, бата алган деп. Бул нерсе баягы бир учур болот экен, кыйынчылык учур болот экен, бирок бул унутулгус нерселер экен. Андыктан мына акыркы жылдары өзүңүздөр баарыңыздар күбө болгондой, ат чабыш ушул биздин мамлекетибиз абдан өнүгүп келатат, өсүп келатат. Ошого салым кошкон мынакей Жанышбек ата кубогу уюштурулуп, бунун максаты өтө терең. Кол туума деп баса белгилегенибиз ушул эл ичинде асыл тукум жылкы чарбалары өнүгүп, селекция иштери кайра жанданып, эл журт аргандаштыруу иштерин улантканга чоң эшик ачылып атат да. Ушундай ат чабыштарыбыз ошо аймактарда, райондордо, областтарда көп өтсүн. Анын натыйжасы чоң республикалык байгелерде көрүнөт. Ал эми республикалык байгени ийгилик жараткан аттар, Кудай буюрса, биздин кыргыздын намысын мынакей дүйнөлүк көчмөндөр оюндары болуп атат, ошол жерден коргойт. Биздин кыргыздын улуттук ат чабыш оюндары өнүксүн, мына дүйнөлүк аренага чоң чабыштарга чыгып, кыргыздын желбиреги желбиресин. Бул ат чабыш биздин кыргыздын канында бар, рухунда бар, духунда бар. Бүгүнкү ат чапкан акелер, саяпкерлер, баарыңыздардын аттарыңыздар байгеден көрүлсүн, балдарыбыз жыгылбасын, аттар мүдүрүлбөсүн, ийгиликтүү болсун. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен. Рахмат, Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Урматтуу саяпкерлер, ушу менен бата берип, бата сурап коелу. Урматтуу агайын журт, мына 10 000 деп коелучу. Алдадан улук эчтеке жок. Баардык мына бүгүнкү жашоо, тиричиликтин баары, ат чабыштын баары Алданын амири менен болуп атат. Алда өзүбүздү колдоп жүрсүн, ат чапканда балдар аман болсун, байге саган аксакалдын жана жаш жигиттин өмүрлөрү узун болуп, Алдадан эмнени тилесе, Алдам өзү канааттандырсын, Алдам өзү берсин. Бүгүн күлүктөрдүн күлүгү чыксын, күлүктөрдүн күлүгү чыгып, байге алгандар сүйүнүп кетсин, байге албагандар күйүнбөй, күлүк болом деген тилек менен үйүнө аман эсен жетсин деген тилекти айткым келет. Баарыбыз аман болойлу. Мындан арыда кыргыз элибиздин түпкүрүгү бекем болуп, мамлекетибиз бекем болуп, анын ичинде Талас эли, Талас элинин ичинде мына Ак Жар айылынын тургундары аман болгула, бактылуу болойлу, дайыма жакшылыкта жолугуп жүрөлү. Омин, Аллаху акбар. Алла ыраазы болсун, аксакалдар. Аллах таала өмүрүңүздөргө береке берсин. Медер мырза, Алла ыраазы болсун. Аллах таала меки дүйнөнүн үй бүлөңүзгө бактылуулук берсин, эмне ой максаттарыңыз болсо, ошону кабыл кылсын. Биздин президентибиз Дулат мырзага да ыраазычылык билдирип кетебиз общий Талас саяпкерлеринин атынан. Үй бүлөңө береке болсун, жакшылыктар үйүңдө Аллах таалам жаадырып турсун, Алланын рахматы болсун сиздерге, эч убакта жамандык көрбөңүздөр. Ушу менен кунан чабышты иншалла күтүп турайык, буюрса. Өңү тору Лорд Арабеска, Мураталиев Нурпаш дейт, ат негизи экен. Төртүнчү номер Булли, Талас, өңү чалдар экен. Браслет, Асакеев Касым ээси. Арсенал, Арсенал деген карагер, Морган Барстын баласы экен, Айталиев Баян, Досток экен суыткан кунаны. Алтынчы номурдагы Туран, Туран деген кунан экен. Туран өңү тору, атасы Айтумар экен. Сатиев, Талас, Мүзүрбеков Ариет, Бакай Ата району. Маникер, жетинчи номер Маникер, өңү тору торгошко, энеси Эркайым. Бул Усман экенин өзүнүн кунаны, өткөнкү эле байгеде ушу биринчи орунду ээлеген. Сегизинчи номер Самгашка, өңү күрөң Император, Арыкбаев Марат, Бакай Ата, Ташкудуктан экен. Тогузунчу номер Хансулуу, карагер экен, Лорд экен атасы. 10-номер Кара көз, өңү кара, Шаулин, Бакай Ата, кара кыз. Саяпкери Жорготаев Ысман, ээси Кеңешбеков Улан. 11-номер Көкшам, атасы Көкшуңкар, энеси Каролина. 13-, Беш кашка, Беш кашка, өңү жерде, Жадекс Фортуна, Дүйшөнбиев Шакин. Бул Шакин экенин кунаны, өткөндө Токтогулдагы чоң байгеде экинчи орунду ээлеген кунан, быйылкы Талас областынын лидер кунандарынын бири десек болот. Акырын бастырып келе берсең. Өңү тору Апракалис Гулистан экен, Турсалиев Жеңишбек. Бул Мынды айылындагы Жеңиш акенин кунаны экен. Машалла, аты байгелүү болсун. 15-номер Напер. Бул Напер деген кунаныбыз өткөндө Токтогулда электромотоцикл утуп келди. Конзавод айылында Шакин экенин кунан экөөбү башма баш кармашып, биринчи орунду ээлешти. Гүл тору, өңү тору, атасы Принц. Алып микрофон ээлесинби? Жанкороев Кубатбек. Кубатбек Урмат дейт. Азыр эле кылабыз. Сулуу Маймактан экен бул. Гүл сары, өңү сары, ата теги жазылып атыптыр. Келечек, өңү карагер, атасы Нахил. Нахил деген кунанды, айгырды билесиздер, ал Селдор облустунун прямой баласы. Бул Султан Маткеримов чарбасынан чыккан. Калифорния, өңү тору, атасы Император, алтын тору. Бул Жаныбек экөөбүздүн кунан экен. Бул өткөндө кунанга чабылып да беш келип, аламанга чабылып да беш келген кунан. Бул бир күндө эки байгеге чабылган. Кара кыз, өңү кара, Жарамир Харбилла ата теги экен. Мамырбаев Зарылбек Рыскул саяпкери, Көкдөбөдөн. 21-, Айтумар, өңү тору, атасы Торгашка, Мырзалиев Мирхан, Ак Жар айыл экен. 22-, Элес, өңү карагер, Айтумар. Бул Эмилекенин кунаны. Бул атактуу Айтумар деген айгырдын кызы Айсары. Аппараттар эмне карап? Өтөрүздөр, Айсары 24-, 25-номордо Байбилек, 26-номер Аджар. Жетиш керек негизги. Кара Жадекстен экен бул Аджар деген. Бул Акназар акенин конезаводунан чыккан. Аттарыңыздар байгели болсун, аман эсен өйдө курсук узак чуркап келсин. Буга чейин айылдык деңгээлде жана райондук деңгээлде өтсө, азыр почти республикадан келип атат ушул жерге жакшы күлүктөр. Так, сары түстөгү эки кунан келатат, биринен бири кубалашып. Үстүндө формалары сары экен. Карагер. Төртүнчү ак формадагы төртүнчү келатат. Бешинчи көк шым, адел ак форма, карагер. Алтынчы болсо кызыл шым. Баракелде, мынакей, күлүктөн күлүк чыкса, төрт аягы тыбырайт дейт. Кыргызда күлүктү буга чейин дагы абдан колдоп, коштоп келген. Качкыла, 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 нарагыраак тургула, нарагыраак турсаңар, жигиттер. Ороз акеге гана уруксат эми, бу жерден тартып турсун. Азыр номерлерин айтып турабыз, ошону гана жазып калсын. Так, арадан өткөн номерин гана айтып турабыз, ошону жазып туруңуздар. Мынакей, биринчи келатат кызыл шым. Алчынбайдыкы келатат дейт. Азыр көрөбүз эми Алчынбайдын күлүгү. Күлүктөн күлүк чыкса, төрт аягы тыбырайт дейт. Саяпкери мыкты болсо, баракелде, шашпа, шашпа. Так, 11-номер. 11-номер көк кашка. Алчынбайдыкы келди. Экинчи. 19-унчу келди, Жаныбектики келди. Үчүнчү Жалчы катары Усмандыкы келди. Төртүнчү Усмандыкы. Төртүнчү келди, 19. Келди. Бешинчи Шакир аке келди, 13-үнчү, 15-инчи, 13-үнчү, 22-нчи, 18-инчи келди. 22 7. 18 22 7, 18 6, 22 7. Так, 8. Кимдики эле бул? Вот, 8 деле жакшы эле келди. Куттуу болсун. Караңыздарчы, сонун күлүктөр. Келиптир эми. Усман, той ээси, байден куттуу болсун эми, кел эми. Атанын баласы да, канча айткан. Да, урматтуу ат ээлери, мынагу чоң аттар чыккыла эми. Аламан. Аламандар мына чыккыла, бирден кайра чоотуп киргизебиз. Келгиле, жигиттер. Ат чабан менендер баары буяка чыккыла. Бияк жакка чыксаңар, келиңиздер. Ал эми байге албай калгандар, Кудай буюрса, эмкиде байгели болуңуздар, баарыңыздарга чың ден соолук. Келиңиздер, аламандар, чыккыла. Убакытты албагыла эми, жамгыр жаап кетип жүрбөсүн, келиңиздер. Келиңиздер, ал эми. Ат ээлери шыршырле чыгып. Урматтуу ат чапкандар, чыгыңыздар. Ат чапкан жигиттер, эй, келгиле, эй, аттын ээлери, аламан, аламанды чыкпай калгандардын баары, Кудай буюрса, эмкиде чыксын. Болду, болду. Анан мына чыгып келгендер, баарыңыздар байларыңыздар куттуу болсун. Да, урматтуу ат чапкандар, чыгарып алгылачы эми. Улам улам айттыра бербей, чыгарып алгылачы. Тезирээк чыгарыңыздар. 7 орун. Мына 7-орундан баштап атай беребиз, келе бериңиздер. Жетинчи Жетинчи келген кунан Элестик. Карагер. Атасы Айтулар Торгашта Өзбеков Эмил, Өзбеков Эмил. Тепкебези Үмөткулов Дарыя Чакты Көк Таш, Кытай району. 6-нчы келген Келечек. Чуть вперед буду двигаться. Солук. Алтынчы келген Келечек, кара жер, атасы Нахил Мукашев Тариел, себепкер Омар Чапты, Кең Арал. Бешинчи келген Беш кашка, атасы Жадекис Фортуна Дүйшөнбиев Шакин, өзү себепкер Нуртилек Чапты, Сулуу Маймак. Төртүнчү келген Апел, кара жер, ата теги Кербулак дейт, Мейрамбеков Мээрбек Тобай, себепкер Кең Арал. Үчүнчү орун Диплом аялы менен үчүнчү орунда Манике. Тору Жанышбеков Чыңгыз. Акча. Экинчи келген Калифорния. Тору. Ыбрайым Жаныбек, өзү себепкер Жаныбек Жаныбеков Каныбек чапты, Кызыл Октябрь. Биринчи орун Көкшан. Алчынбай. Көкшындар Карабина. Өзү себепкер Кумар Чапты, Көк Кашак, Талас району. Аламан, аламан, байгалган аламандар, аттарга менен дайынбысыңар? Жабышар күбө бар дегендей. Байга болбосун, байга.